Бишкек шаарында сасык тумоо менен ооруп бейтапканага кайрылгандардын саны 3 эсеге көбөйдү. Үй бүлөлүк медицина борборлору орто эсеп менен күнүнө 200дөн 500гө чейин балдарды кабыл алууда. Курч респиратордук инфекциялар менен ооруган балдардын жалпы санында эң көп үлүшү жаңы төрөлгөндөн 14 жашка чейинки курактагылар арасында байкалууда. Дем алыш күндөрү шаардагы балдар ооруканасына кайрылгандардын саны 1370ке жетип, 102си бейтапканага жаткырылган. Алардын 39у сасык тумоо болсо, дагы ушунчасынын өпкөсү кагынган. Кырдаалга байланыштуу борбор каладагы бардык үй бүлөлүк медициналык борборлор дем алыш күндөрү да күчөтүлгөн тартипте иштөөдө. Жумушчу күнүбүздү узарттык. Суббота-воскресенье күндагы бизде дежурство этип атат. Семейный врачтар, терапевт дагы, педиатр дагы иштешип атат. Балдар менен баягы чоң взрослууларды кошкондо ошондой эле көп больной эметип атат да, кайрылып атат азыр. Баягы үйүнө чакырып дагы эметип аткандар да бар, анын арасында. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматына караганда, курч респиратордук инфекциялар менен катталгандардын саны октябрь айында сентябрь айына салыштырганда 2,3 эсеге, августка салыштырганда 2,6 эсеге көбөйдү. Алардын эң көбү Бишкек шаарында, андан кийин Чүй менен Ысык көл облусунда. Министрлик балдар арасында сасык тумоодон тышкары пневмония менен жабыркагандар арбып жатканын кулак кагыш кылууда. Чынында азыр пневмония, сасык тумоодон тышкары пневмониядан көбөйүп атат. Мындай караганда көбүнчө пневмония менен келип атат балдар. Балдарды биринчиден жакшы жылуу кармаш керек, экинчиден тамактары күчтүү болуш керек и жанакындай мындай өз коопсуздук мындай эмелерди кармашыбыз керек, иреттерди. Биринчиден ошол маска тагынуу, кол жуу, кол таза кармоо болуш керек. И көпчүлүк элдер турган жерге ошо балдарды мындай контакт кылбаган үчүн аракет кылышыбыз керек. Дарыгерлер ата-энелерди жөнөкөй санитардык эрежелерди сактап, балдарды оюн-зоок жайларга алып барбай турууну эскертишет. Министрлик ооруканадагы кезек күтүүнүн көйгөйүн дарыгерлердин тартыштыгы менен түшүндүрдү. Ошондой караганда да бизде жетишпейт койка. Бирок Саламаттык сактоо министрлигинен биз аракет кылып атабыз. Ошо балдар үчүн дагы мындай жакшы медициналык жардам уюштурганга, ошо балдардын ден соолугу үчүн көп мындай жумуштар кылып атат. Ана өзүңөр көрүп атасыңар, бүт жагынан биз дагы медициналык жардам, тез жардам дагы ыкчам иштегенге аракет кылып атат. Дарыгерлердин жетишпестиги дагы бизге мындай көйгөйлүү мындай суроолор дагы болуп атат. Ошого карабастан деле биз токтобой ишти күнү түнү менен аракет кылып атабыз. Адистер быйыл курч вирустук инфекция жана сасык тумоонун күч алган мезгили башка жылдарга салыштырмалуу эрте башталганын айтышууда. Анын үстүнө быйыл таажылуу вируска каршы чектөөлөр алынып, кадимки тартипте балдар окуп, чоңдор иштеп баштаганы да оорунун эрте жайылышына себеп болду. Тазагүл Эмилбекова, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ.